Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 21 август 2025 жылы биз Ноокат районуна караштуу Бел Кайра Агач айыл өкмөтүнүн ушул жерине, Атлантика кафесине келдик. Ошол жерде эки Жаңы Ноокат жана Бел айыл өкмөтүнүн ыркеси майрам болуп жатат. Бизден алысбай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, сиздерге көрсөтөбүз. Болгонун көрсөтөбүз. Бизден алысбай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар, караңыздар. Санаулуу мүнөттөн кийин башталат. Уже мына Бел айыл өкмөтүнүн тургундары, апалар, шайыр апалар. Ассалому алейкум, куш келипсиздер майрамыңыздар менен. Бирге болсун. Жакшысыздарбы? Майрамдар. Майрам баша бердиңиздерби? А, жакшы. Биринчи орунду ээлесин. Машалла. Бел өлкөсүнө катышкандар. Ооба. Мына чоң уже ийирип ийирип отурат. О, салып. Жакшысызбы? Куш келипсиз. Мына илгерки туштуктар. Караңыздар. Килем мына. Өз колу менен токугандар экен. Бул азыр жоголуп кетти, азыр мурун бар эди. Урматтуу туугандар, мына Жаңы Ноокаттык туугандар келди. Ассалому алейкум, куш келипсиңер. Саламатсыздарбы? Бүгүн Бел айыл өкмөтү жана Жаңы Ноокат айыл өкмөтү боюнча достук немелер иккесеси болду. Ошондуктан биз дагы Хемшил тобу келип, сиздер дагы ушундай немеде, иккесебизде кош келипсиздер деп күтүп. Жакшы, ийгилик. Баардыгыңыздарга ийгилик. Рахмат. Күчтүүлөр ута берсин, а? Рахмат. Урматтуу туугандар, мына Жаңы Ноокат айыл өкмөтүнүн 2008 жылкы балдар, кыздары катышып жатат экен мына Атлантика кафесинде. 2008де. Азыр мен жалгыз учкан бараталбам үйгө сүйүнүчтө. Азыр мен жалгыз учкан акуу бараталбам үйгө сүйүнүчтө. Бел айыл өкмөтүнүн ардактуу шайыр апаларынан кичине интервью алып коелу. Мына шайыр апаларга битте шайыр ата кошулуп калыптыр. Кызырбактын кыздарына сүйлөп коелу. Бүгүн мына ушу биздин Бел айыл өкмөтү менен Жаңы Ноокат айыл өкмөтүнүн ортосунда ыркербен, ыркесе болуп атат, достук ыркербен. Биз ушул жерге келип, ушул ыркербенди өткөрүүгө ырдап, биз дагы ошо мамлекеттин, Кыргызстандын ошол жарлыгына жооп катары биз дагы аткарып атабыз да. Иншалла. Эми биз дагы эле ошо айылдагы эле чыккан шайыр апалар деп айтса да болот. Эми элден чыккан таланттарбыз да, анча мынча ошо ырдап калабыз. Ушул эми биздин ошого келип отуруп даярданып аткандарыбыз. Эки элдин ынтымагы үчүн. Эки ооз сөз. Ынтымак үчүн достук кербен өткөрүп. Эки ооз сиз сүйлөп коюң эми. Кошумчалап. Кой, мен сүйлөбөйм. Буга берип коюң. Араладым айыл бактарын, ал кезекти такыр таппадым. Ар кимимди издеп жүрөм, кайдасыңар, кагылайын, айланайын. Туугандар, мынабы Бел айыл өкмөттө бир чоң энебиз бар, ушул кийи кийип, мына туштуктарды кылып, килемдерди кылып жүргөн убагыда. Азыр эми кичине карып, 85ке, 80ге чыгып калып, багана эле ии кийип атат. Канчага чыктың, чоң эне? 73кө. Почти 80 экен да, караңыздар. Монтип жүрөт экен мына булар. Килемдерди менен ийирип неме кылганмын. Кудайга шүгүр. Килемди соктук. Анан кийин төшөктөрдү каптады мына келиндер. Азыр дагы эле төшөк капталып атат. Келиндердин септериники келет. Мен ушу ийирикти ийирип берем. Түктү неме кылабыз, ийирип, чыйратып, ушу килем согулат ушу. Жайнамаздар, килемди, машиненин немелери, ошолордун согулат. О, мурун баягы союз маалы азыр жоголуп кетти булар, э? Мурун бар эди, туурабы? Бар эди, бар эди. Азыр эле жоголуп кетти. Килемдерди, катта катта килемдер сатканбыз о базарга барып. Азыр эми килем табарык, ошол биздин соккон килемдер. Ишиңиздерге ийгилик, Аллахым өзү колдосун. Ылайым 100гө чейин, чоң эне. Ушу Бел айыл өкмөтүнүн болуп койгон байбичеси болуп жүрө бериң. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Сенин ишиңиз алдыда боло берсин, балам, келечегиң кең болсун. Тилеген максатыңа, мурадыңа, тилегиң кабыл болсун. Урматтуу туугандар, биз дагы көрсөтөбүз, бизден алсабай лайк басып. Саламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.